Ne keçe çakmında saat 3 köçe incirdik. Çürük sezetiken, talak masalesi gelgen iken, antken ek keçeye çeçip koyup olsak, bugün sabah başlayıp kalıp çeç almaya kalabız. Tünde bir çalığı geldi. 12'den 41'e çakındak. Çürük sezgen iken iş onu. Uktay albay baskoğuz gelip, iki dosuğuz da alıp, kiçine baskoğuz çürük sığılıp atat dep. Digilerin talak masalesi seçip çıksak, 20'nin tegeregindeki bir kız, ben Jaşoo'da toyduğum, Kudayga günü ökür bolboy ölüğünün yolu var mı dep jazıp kaldı. Ne? Al jerde biz adminde Artur Bey'di dayardap koygonbuz. Anan mындайча айтканда өлүм менен өмүрдүн ордунда турат деген. Дароо чалып барып чечип калганга аракет кылды, Кудайым себепкер кылды. Айтат мен Кудай менен сүйлөшкөмүн дейт тиги кыз. Аллахым кудуретиңди көрсөтчү, мен алым калбай калды, кудуретиңди көрсөтчү. Болбосо мен жаныңды өзүңө тапшырайын деп калганмын дейт. Жанында чыганда 18-20 жашта кыздар экен, наркотиктин айына жанагы жерлер, тамырлар кесилип, сайылып болбой калган дейт. Шайтан ошол чөйрөнү таасир эткен сыныктамашка жугушту. Жанагын көрүп, эртең менен кечке чейин аягым буулуп жүрдү дейт. Жин шайтан ошентип азгырат да буулуп турат адам. Анан буулуп жүрдү да, анан бычакты колума алып, жанагында өзүмө кол салайын деп калган дейт. А бул бир эле бизге чыгып калган жаштыкы да. Бизге байланышка чыгып калган бир жаш өспүрүмдүн, бир жаш кыздын ага чейин өткөндө өзүңүз могул жерде, ушул жерде суроону окудуңуз го. Жеке чыгып жооп бербеңиз, кагаздан жооп бериңиз чи мен деп атпай, бул эмнеден? Мунун баарын изилдеш керек. Мунун баарын изилдеш керек. Имандуулук коркутуп отуруп биз каяка барабыз эртең? Жок болуп кетпейли кырылып бир туугандар. Ар бирибиз ошол үй бүлөдөн башташ керек. Ар бирибиз. Ар бирибиз. Убакыт ажыратыш керек. Кыйын эле айтор.